Урматтуу Москва шаарында эмгектенген мекендештер, сиздер үчүн границага чыгып кирүү жана Москва – Казакстан каттамдары күн сайын ыңгайлуу жана шарттары жакшы автоунаалар, стажы жогору айдоочулар, жолдо жана чек арада жардам беребиз. Таза кирди чыкты, таза документ, таза печаттыгына кепилдик беребиз. 24 саат бою WhatsApp жана телефон аркылуу кайрылсаңыздар болот. Номери: +7 926 933 20 21, +7 999 966 42 79. Аббас. Ассалам алейкум! Азыр биз сиздерге жеңил автоунаалардын бааларын көрсөтүп беребиз, андыктан унутпай биз менен бирге болуңуздар. Биз баштадык. Так, Мерс S180 үлгүсүнүн автоунаа экен. Ассалам алейкум! Баасы канча болду? 350. Так, 350 000 сом. Мерс, 98-жылы чыгарылган, 1.8 объем, 9-10 литр расход, миллениум дейт. Так, автомат экен, автомат. 77 менен 33 17 17 номерине чалып байланыссаңыздар болот. Салондордон сатасың. Кийинки автоунаа. Сейчас, баасы канча болду? Lexus, 2006-жылы чыгарылган, 3.5 объем экен, автомат. Мунун баасы 14 000 доллар, 14 000 доллар, автомат экен. 556 менен 77 77 87 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Lexus. Кийинкиси могул дагы жаңыча турган Lexus экен. Мунун баасын сурайлы. Баасы канча болот? 13. 13. Дагы бир Lexus, 2004-жылы, 3.3 объем, 12 литр расход, автомат экен. Баасы 13 000 доллар. 557 менен 26 05 26 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Бунун баасы 13 000 доллар. Lexus. Кийинки автоунаа бизде Toyota Camry экен. Баасы канча болот? 5000. Жети канча? 700. 5700. Так, 5700 жазылып экен. Toyota Camry, 2000-жылы чыгарылган, объем 3 экен, 8-10 литр расход, автомат. 5700 доллар баасы. Баасы 5700 доллар. 551 менен 67 57 83 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Toyota Camry. Кийинки автоунааны өтсөк, мына Honda CR-V экен. Honda CR-V. Ассалам алейкум. Машина сатылабы? Сатылбайт экен. Сатылбайт экен бул машина. Эсиники окшойт, по-моему. Ассалам алейкум. Баасы канча болот? Баасы 8,5. Так, Toyota Camry, баасы 8,5 миң доллар экен. 2003-жылы, 2.4 объем, 10-11 литр расход, автомат. Сена. Так, 703 менен 24 32 80 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Toyota Camry. Toyota Camry. Кийинки автоунаа. Серденби? Баасы канча болот, ака? 390 000. Жылы канча? 2015-жылы чыгарылган Honda Fit, баасы 315 000 сом. 315 000 сом. 315 000 сом экен баасы. Алга карай биз улантабыз. Honda Accord. Ассалам алейкум. Баасы канча болот? Баасы. 6 6 4. 6 4. Так, 6400 доллар. Honda Accord салондоруна тартсаң, 2004 жылы чыгарылган, эки объем, 7-8 литр расход, механика экен. Так, 78 менен 15 14 15 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Honda Accord. Honda Accord. Кийинки автоунаа бизде азыр номерлери. Кийинки автоунаа бизде, так, Toyota Saldina. Ассалам алейкум. Баасы канча болот? 360. 360 000 сом. 2003 жылы чыгарылган, 1.8 объем, 7-8 литр расход экен. 553 менен 55 86 80 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Кеми бар. Toyota Saldina. Мына кийинки автоунаа бизде. Сизге карайм. Баасы канча болот экен? Баасы сатылбайбы? Мына кийинки автоунаа бизде, так, азыр Toyota Camry. Бул жакта азыр ээлери жок көпчүлүгүнүн, байланыштуу. Ээлери жок экен. Ассалам алейкум. Баасы канча болот? 8,5 тонн. Toyota Camry, 2004 жылы чыгарылган, 2.4 объем, 9-10 литр расход, автомат. Баасы 8,5 миң доллар. 550 менен 86 91 92 номерине чалып байланышсаңыздар болот. 9,5 миң доллар. Ички жактары. Өзөндүн жагында. Өзөндү соттон кирет. Аркы салонун аркы жактары. Бул чалып байланышып, дагы билсеңиздер болот. Толук маалымат биз дагы алдыга карай кетебиз. Бул жактан азыр биз көпчүлүгүнүн эси жок экен, эртең менен келип алганбыз, биз ар кандай түшүнбөдүм. Дагы бир Lexus турат могул жерде. 2000 экен жылы. Ассалам алейкум. Баасы канча болот? 7000. 7000 доллар экен баасы, үч объем, 12-14 литр расход, автомат. Баасы 7000 доллар. 554 менен 22 22 75 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Lexus. Ички салондору. Ички салондору. Кийинки автонун, так, номери 554 менен 22 22 75. Ушуга чалып байланышыңыздар, если алуучулар болуп кала турган болсо. Мына Toyota Ist деген 2002 дейт. Объем 1.5. Баасын жазып коюптур, 320 000 сом. 72 менен 20 03 41 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Toyota Ist. Так, кийинки автоунаа, так, могул экен. Toyota Surf дейт. 2001 жылы. 2.7 объем, автомат экен. Баасы 9000 доллар, 505 менен 04 40 44 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Toyota Surf. Toyota Surf үлгүсүндөгү автоунаа. Баасы 9000 доллар. Номери. Кийинки автоунаа могул Lexus. 2010 жылы чыгарылган экен, 3.5 объем. Lexus GX. 14 500 доллар баасы. 14 500 доллар, автомат. 704 менен 00 13 11 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Lexus GX. 300 GX экен. Достор, ушул менен биз өзүбүздүн чыгарылышыбызды аяктайбыз. Видео жагып жаткан болсо, лайк басыңыздар жана ошондой эле ушундай видеолорду көрүп туруш үчүн.